Чүй району Токмок шаары болуп, жалпысы 106 үй бүлө социалдык контрактка катышып, аргыл багыттагы ишкерлик кылып жатышат. Келин уулу Майып Чүй районунун тургуну Чынарыжа бул социалдык контрактка катышып, жашоолорун бир кыйла жакшыртып алганын айтат. Мен келин уулум Райым Бабаева Сайкал Бөбө, инвалид, балам экөө инвалиди по слуху. Биз ошого карата бизге мамлекет 100 000 сом бөлүп берген. Ошого уй алдык, кой алдык, уюм тууп берди, бардыгы жакшы. Койлор болсо тоого кеткен, азыр жайлоодо. Ушундай жакырчылыктан жоюлу деп аткан Садыр Нуркожоевичке ушундай өкмөткө чоң рахмат. Ден соолуктарынан жапа чегишкен жаш жубайлар, Мейненткеч айылынын тургундары төшөктө бирдей ооруп жатып калышканда тилек кылышып, атаганат тезирээк айыгып, жумуштан аябай чарчап келип, ушинтип жатып эс алсак дешкенин эскеришет. Учурда эмгектин арты менен талыпка эмгектенишип, эс алууга убакыт калбай калганын айтышат. Бакыт күйөм Усенов Бакыт ошо 100 000 контракт, соц контрактка катышып 100 000 сом алганбыз. Биз 100 000ге 3 машинка алдык. 3 машинка, 1 пятинитка, 2 прямострочка машинка алдык. Азыр ошо плащ тигип иштеп атабыз. Кандай болуп атат иштериңиздер? Жакшы буйруса тиги биз Мун керектүүсү аябай жакшы экен байке. Биз мурун аябай кыйналып жүргөн убакта азыр алгандан кийин азыр жумасына 20 000, 25 000ден түшүп атат акча. Азыр бизге аябай эле өйдө бир жакшы эмелерди кылып атабыз азыр. Терек четтерибиздин баарын оңдоп атабыз. Эштин тягыбызга ошол акчаны салып, тягы эме жолдун жээгине магазин ачтык. Ошо азыр көп расходторду эме ошо салып, кайра өзүн кайра дагы чоңойтолу деген ой бар, Кудай буйруса. Чүй облусу боюнча аталган контракттын аткарышы боюнча атайын комиссия түзүлүп, жеринде мониторинг жасалат. Алынган акча каражаты учурда дээрлик баары өз максатында иштелип атат. Чүй областы боюнча 1029 аз камсыз болгон үй бүлөлөр план түзүшүп, 100 000 сомдон социалдык контракт берилди. Бүгүнкү күнү ар бир райондо мына жаңы кадам конференциясы уюштурулуп өтүп жатат. Эң негизгиси жерлерде социалдык контракт алган үй бүлөлөр өз алдынча иштерин ачып, өз багытында жумушап, жакшы жетишкендиктерди көрүп жатат. Аз камсыз болгон үй бүлөлөр менен мамлекеттин ортосундагы келишим. Үй бүлөгө киреше алып келүү үчүн каржылык сабаттуулук боюнча жүргүзүлгөн иштер өз натыйжасын берип, социалдык контракт менен каражат алгандар келечекте дагы кандай бизнес кылсак деп алдыларына максат кое башташты дешет адистер. Соцконтракт алгандар боюнча конференция өткөрүп атабыз. Ошол Токмок шаары менен Чүй районунун соцконтракт алган 106 үй бүлө бар. Мына бүгүнкү күндө ушу 106 үй бүлөнүн 99% эң ийгиликтүү иштерин алып кетишти. Биз үчүн дагы өтө кубанычтуу, себеп дегенде эң аз доход 20 000ден 90 000ге чейин доход алып атышат. Азыр өздөрүнүн иштерин дагы өркүндөтүп, өстүрүп, дагы алдыга иштерди жүргүзгөнгө далалат кылып турушат. Кимден сураба, жакырчылык менен алышып келе жаткан үй бүлөлөргө бул долбоор чоң өбөлгө түзгөнүн айтышат. Сталбек Абдыраев, Жакшылык Исаков, ЛТР каналы, Чүй облусу.